Кандайсыздар? Жаңы сайтка кирип жатам. Бул сайтта акча салып иштейбиз. VIP бөлүмүндө азыр task деген жерге кирип, бүгүнкү VIPтин заданиясын аткарабыз. 1 доллар 10 центтен ар бир заданияга төлөп берет экен. Мынакей, задание аткарылып атат. Азыр экинчи заданияны аткарабыз. Аткардык. Эми withdraw ты басып, акчаны чыгарууга коебуз. Мага эмне үчүн 2 доллар 40 цент болуп кетти? 1 доллар 10 центтен эки задание аткардык, ошондо 2 доллар 20 цент болмок. 20 цент башында киргенимде карусель айланттым, ошондо 20 цент берди. Ошону менен кошо чыгарып кетип жатам. Адрести Bybit биржасынан алып жатам. Мына, достор, 2 доллар 40 цент дедим, бул жерге адрести койдум, бул жерге пароль жаздым. Эми confirm ду басамын. Биз комиссия чыгат экен. Азыр акча кетти успешно. Акча түшкөнчө VIP тарифтер боюнча маалымат берейин. Биз алган тариф 7 долларлык тариф. Күнүнө 2 доллар 20 цент иштейбиз. Ошондо бул тариф 9-айдан 12-айга чейин иштеп берет экен. Биз алган тариф жалпысынан 198 доллар акча табат экенбиз ушул 3 айдын ичинде. Андан кийинки тариф, VIP 2 тариф, 19 доллар экен, күнүнө 6 доллар 30 центтен иштейт экенбиз. Андан кийинки тариф 50 доллар экен, күнүнө 17 доллардан иштейт экенбиз. VIP 4 тарифи 130 доллар экен, күнүнө 45. VIP 5 тарифи 330 доллар экен, күнүнө 118 доллардан иштейбиз. Калган тарифтерди да карап көрүп чыксаңыздар болот. Ошонун ичинен биз эң кичинекей гана 7 долларлык тарифти сатып алдык, акчаны чыгарууга койдук. Анан дагы кошумча табам десеңиздер, Team деген жерге кирип, бул жерден өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды алып, ошол ссылка аркылуу адам чакырып, кошумча пайда тапсаңыздар болот. Биринчи линиядан 12, экинчи линиядан 2, үчүнчү линиядан дагы 2% түшөт экен. Жалпысынан үч линиядан 16% түшөт. Ошондуктан команда түзүп дагы иштегениңиздер абдан жакшы. Анан, достор, бул жерде 14төн 7 мүнөт өткөндө 2 доллар 40 цент чыгарууга койдук. Мына, достор, 2 доллар 40 цент биздин балансыбызга келип түштү. 2024-жыл 09-ай 13 14төн 8 өткөндө түштү. 14төн 7 өткөндө чыгарган экенбиз, 8 өткөндө биздин балансыбызга түштү. Акча бир минуттан ичинде түшөт экен, достор. Өзүңүздөр көргөндөй, без комиссия бизге келип түштү. 7 доллар салып, күнүнө 2 доллар 40 центтен иштейт экенбиз. Акчасын чыгарып көрдүк, түштү. Эми акчаны кантип салабыз дегендер үчүн, мынакей, бул жерди басасыздар. Бул жерде, мисалы үчүн, TRC 20 түрүндө, трон түрүндө же BEP 20 түрүндө акча салсаңыздар болот. Эгерде BEP 20 бар болсо, ушул менен акча салсаңыздар. Акча салып атканда, мисалы үчүн, TRC 20да комиссия көбүрөөк, а BEP 20да комиссия аз. Ошон үчүн BEP 20ны колдонгонуңуздар абдан жакшы. Ошондой, достор. Анан бул жерде сандыкчаны ачсаңыздар болот. Ушул жерден да артыңыздардагы адамдар 50 доллардан өйдө акча салса, ушул сандыкчаны ачканга уруксат берет. Ошодон түшкөн акчаны чыгарып кетсеңиздер болот, бонус катары акча түшөт. Анан дагы кошумча суроолоруңуздар болсо, админге байланышсаңыздар болот. Бул жерден өзүңүздөргө ыңгайлуу тил тандап алсаңыздар болот. Бул сайт азырынча төлөп жатат, канча убакыт төлөйт, билбейм. VIP тарифтери боюнча да маалымат берип чыктым. VIP 10го чейин бар. Ошонун ичинен эң кичинекей гана тариф менен иштеп жатам, себеби аябай чоң процент менен төлөп берет экен, риск дагы чоң экен. Ошого рискке даярдар гана иштесе болот экен. Бул жакта эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып сайтка салууну сунуштабайм. Ашыкча акчаңыздар болсо гана, рискке даяр болсоңуздар гана иштеп көрсөңүздөр болот. Акыркы акчаңыздарды риск кылбаңыздар, риск кылсаңыздар болот. Ушундай, достор. Баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.